Актер болуп Бектилек бүгүн 4 июнда сүйүктүүсү Арукия айым менен баш кошуп, үй бүлөлүк жашоого кадам таштоодо. Учурдагы абалды эске алуу менен үйлөнүп жатканын айткан актер буларга токтолду. Март айында сүйүктүүмө сөйкө салгам, андан кийин карантин болуп калды. Азыр деле абал туруктуу эмес. Мындан улам саналуу адамдар менен тагыраага атайынын бир тууганым жана досторум менен 12 киши болуп сүйүктүүмдү алып кетүүгө келдик. Кыз узатуу Бишкек шаарында эң жакын адамдардын курчасында өтүүдө. Буюрса өлпөт тойду күз мезгилине пландап жатабыз. Баары абалга жараша болот, деди ал. Ошондой эле күйөө жолдоштун милдетин актер Сапар Сайназаров аркалап жатканын кошумчалады.